баштай бериңиз. Саламатсыңарбы балдар? Мына силер менен кайрадан экран аркылуу, телефон аркылуу онлайн сабактарыбызды, видео сабактарыбызды баштап турабыз. Албетте ар кандай ситуацияга жараша дал ушундай болуп калды. Бирок мен ойлойм, силер ушул берилген мүмкүнчүлүктү туура пайдаланасыңар деп. Анда эмесе сабагыбызды токтогон жерден уланта берсек. Келгиле, сабагыбыз дайыма сөздүктөрдөн башталат. Анда эмесе мен силерге эсиңерде болсо үйгө тапшырма бергенмин. Кыргыздын улуттук тамак аштарын жазып, түшүндүрмө сөздүктөн жазып келгиле деген элем. Анда ошолорду чогуу силер менен талкуулап алалы. Силерге жардам иретинде мен да жаздым эле, тааныштырып өтөйүн. Келгиле, кыргыздын улуттук тамактары. Биринчи, көжө. Бул кандай тамак? Акталган таруудан, күрүчтөн же кесек тартылган дандан кайнатып жасалган суюк тамак экен. Көжө дегенде биз дароо көз алдыбызга суюк тамакты элестеткиле. Андан кийин көмөч. Бул албетте азыр жоголуп кетти. Нандын түрү көмөч казанга бышырылган, чокко какталып, очокко же тандырга чокко какталып бышырылган нан. Олобо. Бул малдын же болбосо кой, эчкинин өпкөсүнө ынак сүткө май кошулуп, сары май кошулуп, аны сүт дагы куюп, аны сүткө тойгузуп жасалган тамактын түрү. Силер олобо дегенде дароо өпкөнү элестеткиле. Андан кийин устукан. Бул эң сыйлуу жилик, же болбосо устуканды сыйлуу конокторго тартылуучу жиликти кыргыздар устукан деп койгон. Андан кийинки эжигей. Эжигей деген бул эмне? Бул койдун ынак же эчкинин ынак сүтүн алып, аны атайын айран кылып уютуп, уютулган айранды казанга акырын бирдей кылып кайнатып бышырылган тамак эжигей дейт. Бизде муну көбүнчө суюк түрүндө эмес, курутка айландырып кайнатып алып, анан аны жеп сатышат. Билесиңер, эжигей. Бул уйдун сүтү эмес, эстеп калгыла, кой, анан эчкинин сүтүнөн даярдалат. Жуурат. Бул койдун ынак сүтүнө уютулган айранды жуурат деп коет экен. А биз баарын эле айран дейбиз, көрсө баары бөлүнөт экен. Андан кийин шубат. Бул эмне? Шубат төөнү сүтүн шубат деп атап коет экен. А экинчи дагы бир эмеси төөнү сүтүнөн даярдалган суусундукту да шубат деп коет экен. Билесиңер, бул эмени элестетсеңер, бээнин сүтүн саамал дейбиз, андан кымыз даярдалат. Ошондой эле экен, төөнү сүтүн да шубат, андан даярдалган суусундукту да шубат деп аташат. Андан кийинки тамак быжы. Быжы бул биз даярдап эле жүрөбүз, же болбосо ичекиге канды алып, анын ичине күрүч, боор, пиязды кошуп, аралаштырып жасалган кыргыздын улуттук тамагы, же болбосо мындайча айтканда кыргыздын колбасасы деп койсок да болот, быжы деп аталат. Андан кийин кыргыздын улуттук тамагы, мен муну бул жака эле жазып койдум, беш бармак. Аны баарыңар билесиңер. Камырдан, анан негизги ингредиенти курамы камыр, анан эттен жасалат. Дал ушул эле беш бармакта чык деген бар. Мунун мааниси чык, бул беш бармактын шорпосун чык деп атап коет. Ал ошондогу бүт этти кайнатылгандагы витамин ушул чыкта болот. Чыктын дагы башка маанисин билесиңерби? Этиштик мааниге келгенде эшикке чык. Ал бул амоним. Экинчи мааниси болуп кетет. Эгерде чык эт деп келсе чочубагыла, көрсө бул чыкта ошол эттен алынган шорпо, беш бармактын шорпосу. Андан кийинки сөзүбүз жөрмөк. Булчу ичекейлерди жөрмөп атайын өрүп, анан аны кайнатып бышырылган тамакты жөрмөк деп коюшат. Биздин ата бабаларыбыз. Андан кийин чучук. Чучук бул жалаң жылкынын этинен, казы картасынан даярдалган, ичерисине куюлган тамак. Бул да кудум колбаса сыяктуу бышырылат, 24 саат бою кайнатылып бышырылат. Чучук. Жылкынын этин гана чучук деп атайт. Андан кийин калама. Бул же болбосо бизче, биздин диалектиде муну чабаты деп коет. Мен бул жерге жазып коюп түшүнүктүү болсун деп, жука камырды жазып, казанды ысытып, ошого бышырылат. Муну көбүнчө ата бабаларыбыз шорпого салып ичкен. Нанды эмес, каламаны салган.
биз чабаты деп коебуз. Эми мына ушул жерде тамактардын ичинен дагы бир тамакты жазып келдим. Шорек деген да тамак бар экен. Бул кандай тамак? Шорек бул туздуу сууга бышкан буурчак тамакты да шорек деп атап коет экен. Же болбосо биз баягы туздуу нерсени шор болуп калыптыр дейбиз, ошол сөздөн келип чыккан болуш керек, шорек деген. Андан кийин эми кыргыздын бир топ суусундуктары бар, билесиңер, өзүбүзгө гана тиешелүү: бозо, жарма, максын, шоро, кымыз, андан кийин саамал. Булар биздин улуттук суусундуктар. Булардын ичине каралат бозого, жармага, максымга сөзсүз угут кошулуп даярдалат. Угут дегенди билесиңер, жарма, бозолорду ачытуучу атайын ачыткыны угут деп коет. Мына ушулар менен ачытылып даярдалган биздин улуттук суусундуктар. Мындан башка дагы силерде улуттук тамак аштарга карата изденип, жаңы сөздөрдү таап, сөздүктөргө жазсаңар болот. Анда эмесе бүгүнкү сөздүгүбүз ушу менен жыйынтыктайлы дагы. Биз чогуу анда экинчи тапшырмабыз, эсиңерде болсо керек, дайым иштеп жүрөбүз, аналогияга өтө берейин. Көңүлдү буруп карап турсаңар. Эми бир нерсени дагы айтып өтөйүн. Кыргыздын улуттук тамак аштарында эмне өзгөчө? Бардыгы мал жандуу эл болгондуктан бардык улуттук тамак аштарыбыз малга байланыштуу. Анын ичеги, карыны, өпкөсү, боору, бөйрөгү ошол малга байланыштуу, ошонун органдарынан жасалган тамактар көбүрөөк тиешелүү. Бул башка элден өзгөчөлүгүбүз. Келгиле эми аналогияга өтөбүз. Аналогияда дагы алдын ала айтып коеюн, дагы эле баягы силерге айткан сөздүктөр бизге керек болот. Анда эмесе аналогиябыз билесиңер ар кандай байланыштар. Мен силерге байланыштын бардык түрлөрүн мүмкүн болушунча өтүп бердим. Эми аларга мисалдарды иштеп көрөбүз. Биринчи аналогияга токтолобуз. Өзүңөр көрүп тургандай, берилген эталон сөз фарш, эт. Асы берилген жооптор: айран, сүт; бысы картошка, сорпо; высы май, каймак; дысы кумшекер, чай. Эми карап көрөлү. Берилген эталон сөзгө биз 3 сөздөн турган сүйлөм түзөбүз. Фарш, эт. Эттен фарш жасалат деп сүйлөм түзүп алабыз. Эми сүттөн айран жасалат, уютулат. Сорподон картошка жасалбайт. Демек, бул вариант эталон сөздөгү сүйлөмгө туура келбей калды. Картошка сорпого кошулат. Май, каймак. Буга сүйлөм түзүп көрөлү. Май да, каймак да сүттөн алынуучу эки башка конкреттүү нерселер. Ошон үчүн бул вариантта эталон сөзгө жакынлашпай калды. Дысы кумшекер, чай. Кумшекерден чай албайбыз же чайдан кумшекер албайбыз. Чайга кумшекер салабыз. Эми кандай деп ойлойсуңар? Кайсы вариант туура? Силер да менимче туура жообун таптыңар окшойт. Бизге эталон сөздөгү берилген сүйлөмгө дал келди. Асы. Эттен фарш алынса, сүттөн айран даярдалат. Калган варианттар биз түзгөн сүйлөмгө түшпөй калды. Эми экинчи аналогияга өтөбүз. Эталон сөздү окуйм. Капуста туздалган. Асы эт, фарш; бысы сүт, чалап; высы кыян, жемиш; дысы эт, сүрсүлгөн. Бул жерде бизге эки номдоо сөздү билишибиз керек. Анан кыян деген сөздү көпчүлүгүбүз анча түшүнө бербейбиз. Эми карап көргүлө. Сүрсүлгөн деген эмне? Сүрсүлгөн этти атайын туздап, айнып кетпеш үчүн ата бабаларыбыз мурда муздаткыч болбогондуктан этти сүрсүтүп коюшкан. Аны туздап, катырып коюшкан. Ал эч кандай айныган эмес. Кыян бул деген варенье деген. Ошонун кыргызчасы кыян. Эми чалапты билесиңер, фаршты билебиз. Эми эталон сөзгө кайтабыз. Капуста туздалган. Капуста дайым туздалабы
Жок, капуста туздалбайт да. Демек кандайдыр бир нерсе анын тургусуз сыпаты, туздалышы мүмкүн, туздалбашы мүмкүн. Эми карап көрөбүз. Эт, фарш. Эттен фарш жасайбыз. Сүттөн чалап жасайбыз, сүткө. Сүттөн түздөн алынбайт, айранга айландырып, анан чалап алабыз. Демек бул алысыраак болуп кетти. Кыям жемиш. Жемиштен кыям жасайбыз. Демек бул вариантта алысы байкалып калды. Эт сүрсүлгөн. Карап көрөбүз, берилген эталон сөзгө дал ушул вариант түшүп атат. Себеби капуста туздалышы да мүмкүн, туздалбашы да мүмкүн. Эт сүрсүтүлүшү да мүмкүн, сүрсүтүлбөшү да мүмкүн. Тургусуз сыпаттар бар экөөнүндө. Ошон үчүн дал ушул вариант туура. Бирок силерде ушундай суроо туулуп калышы мүмкүн. Туура аналогияда биз өткөндө капуста бул жашылча да өсөт бул жерде. Эт өспөйт го деген суроо да келип чыгышы мүмкүн. Туура бул вариантка мен тапшырма берем. Ушул аналогияга да ушундай түшө турганын дагы кошуп келсеңер аябай жакшы болот эле. Ушул вариантка. Себеби эт капуста менен дал келбей калат бул жерде. Өзүңөр дагы мындан да жакын жол таап келиңер. Эми үчүнчүгө өтөбүз. Чыпка, сүзгү. А вариант. Капчык сактоо. Б-сы калбыр тазалоо. В-сы керки кесүү. Г-сы керме баалоо. Ой, кечиресиңер бул жерде байлоо экен. Керме байлоо. Бул жерде биз эмнени билишибиз керек? Мен басым жасайм чыпка деген сөздө. Анан керме. Ушул сөздү чечмелеп алышыбыз керек. Чыпка бул эмне? Бул сүзгү. Силер билгендей эле суюк кандайдыр бир суюк нерселерди бетиндеги түшкөн чаң түшкөн нерселерди кармап калуучу сүзгү чыпка деп аталат. Керме мал байлоочу же кандайдыр бир нерсени жайып коюучу атайын тартылган жип атканды керме деп атап коебуз. Мына экөөнү түшүндүп алдык. Калбырга да токтолуп коелу. Калбыр деген бул электин чоң түрү. Мурда ата бабаларыбыз калбыр менен дайым буудай тазалаган. Буудай арпанын ичиндеги жаман чөптүн уруктарын калбыр менен тазалап алган. Ал эми капчык керкини билесиңер деген ойдомун. Эми эталон сөзгө кайтабыз. Чыпка сүзгү. Эмне кылат экен? Экөөндө байланыш бар. Чыпканы демек сүзгү деп атайт экенбиз. Бул жерде капчык сактоо. Капчыктын кызматы кетти. Капчык эмне кылат? Сактайт. Калбыр эмне кылат? Тазалайт. Керки менен кесебиз, керме менен байлайбыз. Эми бул жерде туура жооп Асы карап көргүлө. Чыпка, ой, сүзүү болса туура калат экен. Чыпка менен сүзөбүз, капчык менен, капчык сактоо болбой калат экен, кечиресиңер. Бул жерде калбыр тазалоо эң жакын жооп болот. Карагыла. Чыпка менен сүзөбүз, калбыр менен кандайдыр бир нерсени тазалайбыз. Ал эми калгандары андай функцияны аткара албай калды. Ошон үчүн сүзүү менен тазалоо экөө жакын. Экөөндө тең кандайдыр бир нерсени биз тазалап алабыз. Ошол жагынан Б вариант гана туура. Андан кийинки эталон сөзгө өтөбүз. Укурук, жылкы. Асы кайырмак, балык. Б-сы тор, куш. В-сы камчы, бээ. Г-сы таяк, кой. Эми карап көрөбүз. Ушул жерде дагы бизге сөздүк керек. Биз биринчи укурук эмне экенин чечмелеп алышыбыз керек. Укурук бул эмне? Азоо аттарды үйрөтүү үчүн, тутуу үчүн атайын аркан сыйыртмак. Бул укурук деп аталат. Жылкыны кармоо үчүн даярдалган сыйыртмак жип. Укурук менен жылкыны кармайбыз деген сүйлөп түзсөк болот. Кайырмак менен балык кармайбыз, тор менен кушту